Ассалам алейкум, туугандар! 2026-жылдын 5-августу, Өзгөн Кызыл айылы, деңиз деңгээлинен 950 метр бийиктикте жайгашкан бул бак 4гэ 2 схемасына тигилген ММ 106 подвойундагы Галанын клонундагы Галавал сорттогу алма. Муну биз агроном доктор Медербек Жаанбаевдин сунушу менен тигилген. Быйыл төртүнчү жалбырак жылы, мөмөгө аябай жакшы кирди. Бул алманын өзгөчөлүктөрүн айта кетсем, аябай катуу болот, даамдуу болот, ошондой эле мындай өзүнүн формасы дагы аябай сонун, кызыл, ошондой эле бышуу убактысы дагы эрте. Муну кечээ биз бир аз бөлүгүн терип, Ош дыйкан базарына алып барганбыз. Оптом баасы 110 сомдон сатылган. Эгер кимде ким агро тармагына жакшы киреше, пайда тапкысы келсе, ушул дүйнөнүн алдыңкы жакшы сорттогу алмаларды тигип, жакшы пайда, киреше тапсаңыздар болот. Ошондой эле, туугандар, кимде кимге ушул алмалардын көчөтү, кароо, сопровождениялары керек болсо, кайрылсаңыздар болот, ар дайым кызматка даярбыз. Ушунча болду. Ушул алмалардын бир даамын көрсөтө, айтып көрсөтө кетейин. Мынакей, туугандар, алманы көрүп атасыздар. Охо, ичи сары, аябай ширин, мындай кислый дагы эмес да, аябай жагымдуу болот адамга, жесең сонун.